жазай көр күн чайнап турсун. Эстрада ырчысы Кейжи Элмураттын сахнада жүргөнүнө быйыл 13 жыл болуптур. Аны менен катар ырчы быйыл 30 жашка толду. Анын урматына ырчы Бишкекте спорт ордосунда жеке концертин берип, көрөрмандарын топтоду. Ал өзүнүн чыгармачылык кечесине 13 жыл даярданганын жана миллион сомдон ашык каражат коротконун айтты. Бул концертке чынын айтканда 13 жыл даярдандым. Себеп дегенде концерттин аталышы Эми Мустар Шоу 30 болуп атат. 30 деген бүгүн 30 жашта. Ошондуктан бир эр жигит 15-инде октолот дейт да, 30 жашта токтолот дейт. 50 жашта оңолот, оңолбосо эр жигит 90 жашта жок болот деген сөз бар эмеспи? Ошондуктан бүгүн 30 жаш токтолуп, бир аз акылды бир жерге калчап, баягы ошол мурунку 2005 жылы баштаган сахнага чыгып баштаган күндөрдөн баштап азыркыга чейинки чыгармаларды жаңылап, жаңы альбомдор, жаңы бир идеялар, жаңы бир сахна жасалгалоо, шоу-бизнеске бир аз болсо дагы бир өзгөчөлүк кылып концерт өткөзгөнгө аракет кылдык. Чыгымы чынын айтканда баягы негизи айтылбай турган нерсе болчу, миллиондон ашык каражат сахнанын өзүнө сарпталды. Себеп дегенде мыкты светтер, мыкты звук, негизи бул спорт ордосунун звугун колдонгон жокпуз, ал дагы сырттан келди. Негизи спорт ордосунда 11 киловатттын тегерегинде аппаратура коюлса, бул ушул Эми Мустар Шоуго 40 киловатт аппаратура коюлат. Эми Мустар Шоу 30 аталышындагы концертти өзгөчө кийимчен бийчилер заманбап көз жоосун алган бий менен ач берди. Андан соң ырчы Кейжи Элмурат «Жалынба» аттуу ыры менен сахнага чыкты. Кеченин күнөөкөрү концерттин ачылыш бөлүгүндө «Адашкан сүйүү», «Жаныма келесиң» аттуу ырларын аткарып өттү. Концерт 4 блоктон туруп, эң өзгөчөсү катары 3-чү бөлүгү эсептелди. Анда Кейжи Элмурат өзүнүн чыгармаларын Нурлан Насип, Аваз Акимов, Алмаз Шадаев, Нурмат Садыров жана башка ырчылар менен кошо дуэт ырдашты. Элмурат бизден негизи улу. Биз ошо чыгармачылыкта шерине элеш досторубуз бар, агаларыбыз бар. Ошолор менен баягы бир туугандай болуп, бири-бирибизди ушундай жакшылыкта, жамандыкта тик турган балдарданбыз. Ошондуктан бүгүнкү Элмураттын алгачкы тушоо кесүү концерти менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Албетте бүгүнкү кечте колдоп келип отурабыз. Кудай кааласа, азыр Элмурат Рат менен бирге дуэт ырдайлы деп турабыз. Эки сааттан ашык убакытка созулган концертти Кейжи Элмураттын шакирттери да коштоду. Ырчынын кечесин көрүү үчүн келген коноктор жагымдуу маанайда үйлөрүнө кайтышты.